Аман эсен бар, аман эсен келиңиздер, жол эрежесин бузбай, каршылык тиркеге чыкпай дегендей. Жана ошондой эле баягы скоростьту превышать этпей, азыр колонна менен чыгасыңар, кудай буюрса. Барып аман эсен А точка, Б точкага жетишип, эл аманат, аманатты кыянат кылбай кайта алып келип келиңиздер, э. Чолпон Атага барасыңар, Балыкчыга. Ошондон ары Караколго дагы ушундай машиналар күтүп атат силерди. Кечээ да ошондой кылбадык. Жүрүңүздөр, отуруңуздар. Койчу, келчи. Эй, Жылдыз эке. Техникалык көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы, милициянын майору Абдыкул Жыргалбек. Азыр кечээки күндөн баштап майрам күндөргө байланыштуу азыр Бишкек шаардык Посадский база менен, мэрия менен биргеликте кечээ 10дон ашык автобус коюп жеткизгенбиз элдерди. Бүгүнкү дагы күнү азыр 12 машина коюлуп, азыр Бишкек, Чолпон Атага азыр уюштуруп атабыз. Караколго чейин автобус даяр, кичи автобустар. Ага чейин азыр канча автобус болсо, ошончо автобус сопровождение, эме, колонна менен чыгасыздар. Эгер жол эрежесин бузуп, айдоочу катуу айдай турган болсо, бул жерде телефон доверия бар. 772 102 102-ге чалат да. Ошо аман эсен барып келиңиздер, э. Элдерди көп күттүрбөстөн экиден чыгарып атабыз. Эки автобус толду азыр. Кудайым буйруса, азыр эки автобус чыгып атат азыр. Бишкек, Чолпон Ата, Бишкек, Балыкчыга кетти эки автобус. Ошондой да калган сегиз автобус эки экиден кетирип атабыз.